Насаат KG тартуулайт. Шейх Абдишүкүр ажы Нарматов. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам бир хадисинде мындай дейт: «Хуббиба илайя мин дуньякум ас-салас». Дүйнөдөн Аллах мага үч нерсени сүйдүрдү дейт. Пайгамбар сүйгөн нерсе сүйөбүзбү? Пайгамбарга Аллах сүйдүрүптүр нече нерсени? Тилекке каршы, биздин бүгүнкү адамдар экөөнү алат да, бирөөгө көңүл бурбай. Бирөөнү алат, экөөнү көңүл бурбай. Пайгамбар сүйүптүр, биз да кылышыбыз керек экен дейт. Кайсы, билесиздерби? Биринчиси ат-тыйиб. Пайгамбар айтат: «Мен жыпар жыттанууду жакшы көрөм», — дейт. Пайгамбар алейхисалам бир адамдын башын сылап койсо, үйүнө келген кезде жыпар жыттанып, «Я Расулалла, муну сылаптыр» деп. Пайгамбардын колу тийген жыт бир жумага чейин, бир айга чейин кетпей коет эле. Биз кайсы мазхабтабыз? Абу Ханифа мазхабы. Абу Ханифа рахматулла алейхи бир гана намазда же таарат алууда дуурабаш керек. Абу Ханифа красавчик болгон. Эмне болгон экен? Эң сулуу киши болгон. Абу Ханифа рахматулла кийингенди жакшы билген, материалдарды тандап, өтө таза кийинген. Абу Ханифа рахматулла алейхи мана шетте намаз окуп кетсе, баамдатты, асырда келген адамдар: «О, Абу Ханифа шетте намаз окуптур», — дейт эле. Эмнеден? Жыпар жыты калат эле. Бүгүн кээ бир адамдардын намаз окуган жерде келсең, носкинин жыты келет. Абу Ханифа рахматулла эң таза киши болгон, жыпар жыттанган. Бир күн бир досуга Абу Ханифа, өзүнүн досу, аалым, замандашы, бир акчаны берет дагы: «Бир аз акыбалыңызды оңдоп алың», — дейт. «Абу Ханифа, эмне мага акча берип атасың?» — дейт. «Менин байлыгым бар го», — дейт. «Менин өзүмдүн соодам бар, эмне акча бересиң?» — десе, «Ошончо акчаң бар экен, акыбалыңды оңдоп албайсыңбы?» — дейт. «Пайгамбардын бул хадисиге амал кыл», — дейт. Бул хадис: «Инналлаха юхиббу ан яра асара ни'мати ала абдихи». Аллах берген ниматынын аламатын, белгисин бендеде көргүсү келет дейт. Аллах сага байлык бериптир, жакшыраак кийинбейсиңби дейт. Аллах берген ниматын эмне кылат экен? Бандада көргүсү келет экен. Эгер, урматтуу мусулман бир тууганым, Аллах берген нимат малың болсо, байлыгың болсо, жакшы үйдө жаша, жакшы кийим кий, жакшы машина мин. Мунун эч бир эмеси жок, күнөө эмес. Сен эски кийсең эле Кудайга жакын болуп каласыңбы? Тер жыттансаң, Кудайга жакын болосуңбу? Пайгамбар эң жакшы көргөн нерсе экен ат-тыйиб. Экинчи пайгамбар жакшы көргөн нерсе: «Хуббиба илайя мин дуньякум куррат айни фис сала». Көзүмдүн кареги. Бүгүн көзүбүз долларды көрсө, сүйүнүп кетесиң, а жипти көрсөң, сүйүнүп кетесиң, дагы башка нерсени, о, багыңды көрсөң. Пайгамбардын көзү намазда кубанат экен. Сажда кыла турган жерди көрүп: «Раббымдын алдына келдим, а Аллах мага насип кылды. Аллах каалабаса, сен сажда кыла албайсың. Аллах каалабаса, сен бул жерге келбейсиң. Аллах сени келдирди. Намазда турганда көзүмдүн кареги эң кубанат», — дейт. Бүгүнчү намазды дамыла келип алып, роса созду да, 1:30 болду, токтотсо болот эле дейт. Пайгамбардын көзү намазда кубанат экен. Бирок тилекке каршы, мен айттым, экөөнү албайт да, бирөөгө амал кылат. Үчүнчүсү ан-ниса. Пайгамбар өзүнүн никесиндеги аялдарды жакшы көргөн. «Пайгамбар аял жакшы көрүптүр, биз ам аял алыш керек», — дейт да. Буга амал кылат дагы, жыпар жыттанбайт, намазга сүйүнбөйт.